بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жаратқан Алла Таалаға чексіз шүгірлер, Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва салламға салават, саламдарымызды айтқандан кейін, урматтуу мұсылман бір тоғандар, Алла Субхану ва Таала бардығызға бекем иман, бекем ихлас, дин соолук берип, ибадатқа мүмкүнчүлүк берсин. Алла Таалам көп түрбөсүн, жокко чөктүрбөсүн. Кудайым ар бир нерсеге шүгүр кылып жашашты Кудайым өзү насип кылган болсун. Алла Субхана ва Таала бизге эмне ниматтарды берген болсо, ошо ниматтардын кадырына жетишти Кудайым ар бирибиздин жүрөгүбүзгө салсын. Астыбызда мына Рамазан айы, мына эртең бүгүн деп келе жатат. Кудайым ар бирибизди ушу улуу Рамазанга даярдык көрүүгө мүмкүнчүлүк берсин. Рамазан айына даярдыксыз киргизбесин. Алла Таала жүрөгүбүз менен даяр болууну, акылыбыз менен, ыйманыбыз менен даяр болууну Алла Субхана ва Таала насип кылсын. Анан бир туугандар, бул мечиттер эмне жер дегенде, мечиттер адамдардын ыйманын күчөйтө турган жерлер. Бул жер адамдарды дүниөнүн жалган экенин тааныта турган жер. Бул Аллага жакындата турган жер. Бул Алла Тааладан береке алып келе турган жер, берекени теге турган жер. Хидаят жолун, Алла Тааланын туура жолун көрсөтө турган жер. Бул мечиттер болот экен. Мечитке келгенибизде ушул нерселерди ниет кылып келели. Кудайым ошол жерден хидаят табайын. Алла Таалам ошол жерден такыба инсандарды көрүп түздөнөйүн. Ошол жерге кирип мен Алла Тааланын аяттарын угайын. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам сүннөттөрүн ошол жерде жашаганга, ошол жерден барып үйрөнөйүн деген ниеттер менен келели. Ошол сыяктуу урматтуу бир туугандар, мечитке келгенибизде вазаккир фаинна зикра танфаул муъминин. Сен эскерткин, акыйкатты эскерткин, эскертүү момундарга пайда берет дейт. Жүрөгүндө ыймандуулардын айырмасы ушундай болот экен. Кафырга, чыныгы мунафыкка ал эскертүү да пайда бербейт, билесиздер. Кафырларга эскертсең да пайда бербейт экен. Чындап Алла Таала жүрөктөрүн кулпулап салган адамдарга инналлазина кафару савабун алейхим аанзартахум ам лам тунзирхум ла юъминун. Ушундай кафырлар деген Алла Таалага кафырлык келтирген, Алла Таалага ахирет күнүнө, пайгамбарга, бүтүн ыйманга байланыштуу болгон нерселерге ишенбей кафырлык кылгандарга, аларга сенин эскерткениң деле пайда бербейт, эскертпегениң деле пайда бербейт. Алар баары бир ыйман келтиришпейт дейт. Бул кафырлардын сыпаты экен. Бир туугандар, келип атабыз, көчөлөрдө жүрүп атканда ар кандай дүнүйөнүн азгырыктары азгырып атат. Турмуштагы өйдө төмөндөр ар кандай нерсеге салып атат. Турмуш бул нерсени ар бирибиз түшүнүшүбүз керек. İnsan деген хуликол инсану даифа. İnsan баласын Алла Таала алсыз кылып жаратып койгон. Кээде дүнүйөгө берилип кетет, кээде такыбалыкка берилип кетет, кээде туруп эле эскертүүчү жок болгон болсо кандай барып өзү жаман нерсеге түшүп калганын өзү билбей калат. Бирок бир туугандар, биз эмне үчүн жамааттын мечиттерге келүүнүн пайдасы ушул экен. Мечиттерге келгенде аалымдарыбыз ушу хадистерди айтып, Алла Тааланын аяттарын айтып эскерткенде, ошо жүрөгүбүздө ыйманыбыз болгон болсо, бир туугандар, эскертүү пайда берип өзүбүздү оңоп калат экенбиз, көрдүңүздөр. Бардыгыбыз муну жашоодогу практикабыздан да билебиз. Билесиздер да кандай, көчөлөрдө кандай ой менен келип, мечитте бир сөз менен оңолуп кеттим деген инсандарды көрүп атабыз го. Бир туугандар, ошон үчүн бул жерлерге келгенде жакшы ниет кылып, Кудайым береке табам, жашоомдо береке табам, эки дүйнөлүк хидаятымды табам деп келели. Анан ошолордун бирди эскерте тургандагы бир нерсе, бул нерсе менен ушул оору менен ааламдын эли баардыгы ооруйт. Кафыры да ооруйт, musulmanı da orup atat, başkası da orup atat,
урматтуу бир туугандар, бул эмне десе, ичи тардык, көрө албастык деген оору экен. Көрө албастык оорулар менен адамдар ооруп, бири-бирин түрмөлөргө каматып, бири-бирин өлтүрүп, биринин канына бири кирип, ортодо чагымчылдык кылып, үй бүлөлөрдү ажыраштырып, бирөөнүн балдарынын бактысына балта чаап, мына ушундайларды көрүп келип атабыз. Көчөдө сыздагандардын бардыгы жалаң териштирип бара турган болсоң, анын өзөгү эмне экен? Өзөгү көрө албастык. Бири-бирине болгон көрө албастык деген ушундай жаман оору. Бул шайтандын оорусу бир туугандар. Бул кафырлардын оорусу. Бул ушу мунафыктардын оорусу болот. Мусулманмын, момунмун деген чыныгы Алла Таалага ишендим. Ыйманым менин чындык. Мен Алла Тааланын динине ыйман келтирген инсанмын деген адам бул оору менен оорубашы керек. Бул ооруларды эмне? Бул кафырлардын оорусу, бул көрө албагандардын оорусу. Вадда кафирун мин ахлил китаби лау яруддунакум мин баъди иманикум куффара хасадан мин инди анфусихим мин баъди ма табайяна лахумул хак. Кур'ан-ы Каримде ушундай деп Алла Субхану ва Таала бизге баян кылат. Ошо кафырлар, яһуттар дейт, силерди ыйман келтиргениңерден кийин кайра кафырлыкка кайтарууну ушундай жакшы көрүп көздөшөт, ошону эңсешет дейт. Бул нерселер эмнеден болуп атат? Бул нерселер өзүнүн жүрөктөрүнөн чыккан көрө албастыктан болуп атат дейт. Аларга акыйкат ачыкка чыккандан кийин дагы көрө албастыгынын айынан силерди кафырлыкка алып барып коюуну каалайт дейт. Бул яһуттардын, ошо кафырлардын сыпатын айтып атып Алла Таала ушундай деген. Көрдүңүздөр, урматтуу бир тууган, кимдин сыпаты экенин Алла Таала Кур'ан-ы Каримде баяндаптыр. Дагы бир аятта ам яхсудунан наса ала ма атахумуллаху мин фадли. Алла Таала өзүнүн пенделерине ушинтип суроо салат экен. Алла Таала өзүнүн шарапаты менен, өзүнүн берешендиги менен берип койгон нерсени да кысканышабы деп бизге суроо салат экен. Бизде кыскануу ошо болуп атпайбы? Урматтуу бир туугандар, бирөө кичине байып кетсе, кече бир жүргөн адамың эмне үчүн ушул эле байып кетет? Мен ушу кедей боюнча каламбы? Бир учурда менден акча сурап жүрчү эле, эмне үчүн мунун жашоосунда проблема болбойт? Эмне үчүн мунун балдары байып бактылуу болуп кетет да меники бактылуу болбойт? Деген кысканычтар, урматтуу бир тууган, ар бир адамдын жүрөгүн аралап кетет. Бир туугандар, ошондой кысканыч келген учурларда момун адам кандай ойлонуш керек десе, момун адам, Алла Субхану ва Таала ар бир инсанга берген рызкысы бар, ар бирине жазып койгон тагдыры бар. Ал мен Алла Тааладан ката таба албайм. Алла Субхану ва Таала ушу күндү мен бир нерсеге жетпей атсам, ушу күндү менин тагдырыма жазганбы, рызкымды ушунча кылганбы, демек Алла Таала туура кылган. Алла Таала туураны гана кылат деп кабыл кылуу бул момундуктун сыпаты болот экен. Урматтуу бир туугандар, бул хасад деген эмне? Ичи күйдүлүк, ичи тардылык, көрө албастык, бул кафырлардын сыпаты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ла табагаду ва ла тахасаду ва ла тадабару ва куну ибадаллахи ихвана. Силер бири-бириңерди жаман көрбөгүлө дейт бир туугандар. Мусулмандар бири-бириңерди жаман көрбөгүлө. Сага жакпай атса дагы жаман көрбөй, ушуну да мусулман кылып жараткан. Алла Таала сүйгөн үчүн ушуга да ыйман берген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте дүнүйөнү Алла Таала жакшы көргөн пендесине да берет, жаман көргөнүнө да берип коет дейт. Бирок динди, ыйманды Алла Таала жакшы көргөн гана пендесине берет. Бир туугандар, мечитке келип алып бири-бирибизди жамандап атабыз го. Бирок ыйман бергенби, демек Алла Тааланын канча болсо да бир сүйүүсү бар деп билели. Ошон үчүн мусулмандарга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бири-бириңерди жаман көрбөгүлө, бири-бириңерге көрө албастык кылбагыла, бири-бириңерге аркаңарды салбагыла, силер Алла Тааланын жолунда бир тууган болгула дейт, урматтуу бир туугандар. Бул хасад деген нерселерден ар бирибиз сактанышыбыз керек. Кудай сактасын, көрө албастын көзүнөн, сөзүнөн, кылып койгон ишинен ар бирибиз Алла Тааладан бир жардам сурап сактанышыбыз керек. Фалак сүрөсүнүн аягында ва мин шарри хасидин ида хасад. Алла Таала сенден жардам сураймын.
Uşu gör albastığынан saqtaşыңды jardam surayımın dep tilengile dep Peygamberimizga Allah subhanahu wa taala buyurgan. Urmattуу bir tuğandar, bul dünyada ar birimiz meni gör albagandardın gözünön, sözünön, oşonun koygon planынан, oşonun kılam degen işlerinden saktan dep ar birimiz oşo jolda uşunday bir tarizde jaşaylı. Bir günü Cibrail aleyhissalam Sa'd ibn al-Hudri radıyallahu anhu rivayet kılat. Cibrail aleyhissalam Peygamberimizga gelip, ya Muhammed iştakayta, ey Muhammed sen oğrup atasın mı dedi deyt. Oşonda Peygamberimiz naam, o men oğrup atam degende Cibrail aleyhissalam bismillahi arqik, Allah'ın atı menen sağa dem salamın, min kulli şeyin yu'zik, seni ıza kılgan ar bir nerseden Allah Taala saktasın dep dem salamın, min şerri kulli nafsin, ar bir candın jamandığından Allah Taala seni saktasın, av ayni hasidin, gör albagan adamdın gözünün seni saktasın, Allahu yeşfik, Allah Taala sağa şifa versin, bismillahi arqik, Allah Taala'nın atı menen men dem salamın dep Cibrail aleyhissalam Peygamberimizga dem saldı deyt. Urmattуу bir tuğandar, Peygamber Cibrail aleyhissalamdagı ar bir gör albastın gözünün sakta dep Peygamberimizga dua kıldı. Urmattуу bir tuğandar, ar birimiz uşu nerseni özübüzgө үлgü katары tutup daima ertelegeç, Kudayım meni gör albastın gözünün, gör albastın sözünün, gör albastın alganday pikirlerinden sakta dep jaşaş ar biribizge mildet bolot eken. Urmattуу bir tuğan, gör albastık emne dese, gör albastık uşunday eken. Bir adamga Allah Taala bir nimetni bergen. Allah Taala oşo mustahik, uşul akıllı dep bir nimetni berip koyot. Je baylık berip koyot, je bilim berip koyot, je baktılуулuk jaşоо berip koyot. Ar kanday nese Allah Taala'nın nimetleri biz görgön da nimetler var. Biz görbөгөн da nimetler var urmattуу bir tuğan. Görgön nimetlerimiz akıllı bolgon adam bolsa, görgön nimetlerdi uşintip bilet. Ey Allah Taala maga kol berdi, maga den soğluk berip atat. Mendey adamlar ile mümkün больницаларда jatat. Mendey adamlar kolunu kıymıldata albay, cuma namazga kele albay atat. Kudayım uşunça baylık berdi, üy jay berdi. Gebiro bala jıtın jıttay albay jüröt. Menin üyümde 5-6 bala çurkap turat dep, munu da imanı var adam şükür keltire alat eken. Biro iman jok bolgon bolsa, akılın işletpegen adam eç nerseni görbey tura öğretken. Urmattуу bir tuğandar, biro bizdin dagı imanı bar adamdın dagı, şükür kılgan adamdın dagı görbey turgan nimetleri da var deyt. Bizdin görbey turgan dagı, gör albay Allah Taala zahirata ve batina dep gelet görösüңөр. Allah Taala'nın görgözüp koygon nimetleri da var, görgöspey koygon nimetleri da koy eken. Görüngön nimetlerden bizge görünüp Allah Taala biz görüp turgan jakşılıklarından bizge görgöspey bergen jakşılıklar anlangança eselep koy eken urmattуу bir tuğandar. Oşonun içinde bardığыбыз bilbey atabыз. Erkindik degen nimetimiz. Hazır uşunday uçurlarda Kuday saktasın, taqdırыбызga mına cuma gündörü Allah Taala'dan bardığыбыз amin deyli. Biribizdin de taqdırыбызga Kuday Taala dünyada türme görsetmesin, kıyamatta tozoktu görsetmesin bir tuğandar. Bardığыбыз amin dep koyulu. Kudayım hiç kimge uşu taqdırdı görsetmesin. Biro kandaydır bir kırmışka bu şeytanга ızgırılıp bir kılmış menen je bir jala menen adamlar türmede jatat ko. Oşentip turup hiç erkindik, göçödön milyardtagan akçası vardır, den soğluğu vardır. Biroq erkindigi çektelgen adam, senin çöntөгүңdө bir tiyin akçaң jok bolsa dagı, eç nerse bir nerseň jetpey atsaң dagı hazır cumaga geldin, üyüңdөн erkin basıp cumaga geldin. Cumadan keyin ar kimdin arkanday planı var. Men 12-nji mikrorayonga baram, men balança restoranga baram, men balança joldoşum menen jolugam dep. Başың erkinbi? Erkindik eng çoң nimetlerden, jakşılıklardan üstündeki jakşılık urmattуу bir tuğandar. Erkindik üçün adam tapkanın bardığın beret. Sen milyardtagan akça tapsaң, seni kamap koysa oşo milyardtagan nerseňdi berbegenge sen razısın. Emi bul dünyadaki erkindik oşonda eken, emi kıyamattaki erkindikte dagı bir elestetip görölüçü bir tuğandar. Dünyada senin erkindigingdi çektey turgan bolsa 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl boluşu mümkün gördünüz. Andan aşık dele bolbayt eken. Dünyada uşu sanalı bow günü men gayra erkindike çıkam deyt ekensin. Biro Kuday saktasın,
tozokko kire turgan bolsoň bir tuğandır, tübölüktүү kala turgan uçurlar bolat. Halidina fiha abada. Bir adamdardı sıpattap, kafirlardı arganday nerselerde sıpattaganda Allah Taala halidina fiha abada. Al tozokto tübölüktүү kalışat deyt. Tübölüktүү bir tuğandar. Urmattуу bir tuğan, uşu kiçiki kıska dünyada özübüzdü tozokko otun kılıp tübölüktүү oşol jayga salıp bermeyli. Erkindik degen çoň nimat eken. Bardığыбыз oşo nimattardy berip atabызбы? Emi hasat degendin, içi tardık, gör albastık degendin manisi uşu. Bir adamga Allah Taala nimat, jakşılık berip koygon bolsa, oşonu getirip salуу deyt. Je bolboşo oşonu getirgenge özü hareket kılуу eken. Urmattуу bir tuğan, bul birok musulmanga jaraşpagan sıfat. Arı biribis Allah Taala biroga jakşılık berip atabı, baylık berip atabı, baldarının jakşı günün görüp atabı, ilim alıp adam oşa ilim menen darajası götörülüp atabı, je bolboso özünün talantı var eken bir biylike barıp atabı. Allah Taala beriptir, Allah Taala dagı bereke bersin deşmenen biz Allah'ın razılığını alıp Allah Taala'dan bereke alat ekenbiz. Kıskangandarda Allah Taala jaman göröt. Bul kafirlardan sıfatı. Kıskanıştı, ar birimiz jok kılganga hareket kılalı. Emi kıskanıştı, alımdarımız uşunday dep bölüptür. Bir kıskanışlar var. Al bir adamdı kıskanat deptir. Mına uşu aksakalda bir jakşılık bolgon bolsa biri gelip kıskanat. Biri kıskanıp turup özünün sözü menen, özünün kılgan işi menen uşu adamdan oşo jakşılık ketip kalışın kaalayt eken. Anan oşo jakşılık kayra maga gelip kalsın dep kaalagan birinci türü deyt kıskanıştın. Tigi adamdan ketsin dagı oşo jakşılık maga gelip kalsın dep. Ekinci kıskanıç, uşunday adamlar ar türdүү kıskanat. Senden oşol jakşılıkты ketip kalışın kaalayt, birok özüne gelişin dere kaalabaşı mümkün eken. Üçüncü kıskanıç, uşul nerseken üçüncü kıskanıç. Oşo adamda bolgon jakşılıktardı özünde de boluşun kaalayt eken. Bul eki türdүү. Eger dünýögө baylanıştуу nerse bolgon bolsa bul jakşı emes deyt. Dünýöde bolgon nerseni da men da uşunday bolsam dep ele bagı hareket kıla berүү, oşonu kıskana berүү bul jakşı emes. Birok ahiretke baylanıştуу nersege Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la hasada fi ifnatayn rajulun atahullahu al-Qur'ana fahuwa yaqumu bihi ana al-leyli ve ana an-nahar ve rajulun atahullahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-leyli ve ana an-nahar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki türlü nersede bul kıskanış dep eseptelinbeyt deyt. Birinci kıskanış kaysı? Bir adamga Allah Taala Kur'an bergen bolsa, günü türü Kur'an okugan bolsa, günü tünü adamlarga Kur'andın manilerini üyretip atkan bolsa, Allah'ım maga da uşunu berçi, men dagı günü tünü uşunday kılayın, menin senin Kur'anыңды adamlarga men da üyrenötöyün dep, tigi kişiden oşo bergen jakşılıkты ketip kalışın kaalabay, birok özüne da oşonu tiregen bolsa bul jakşı degen. Ekinci nersesi, bir adamga baylık bergen, al adam oşo baylığın günü tünü adamlarga sarttayt deyt. Gördüңүздөр, adamlarga sadaka beret, jetim jesirge beret, adamlarga jardam berip atkan tuğan urukka çay beret. Kajerde adamdын göz jaşı tөгүлүп atkan bolsa oşol jerge oşonun jardamı jetip atkan bolsa, Kudayım maga da uşunday baylık berçi, men dagı günü tünü senin jolunda sadaka kılayın dep arzu kılsa, bul nerse emne Allah Taala'nın astında jakşı kıskanış degen. Emi törtünçü nerse var eken, bul musulmandardın kolundan gana gelgen nerse deyt. Çınığı momundun kolundan gana gelgen nerse emne, jürögüne ar biribis adambız, jürögübüzgө kıskanıç bolup ketet. Biröөнүн jakşılığını uksaң, seni menine jürgön adam biri igilike jetip atsa, sen üyüңde otursaң, bul nerseler ar bir adamdın jürögüne girip ketişi mümkün. Biri oşonday girip ketkende, daro oşo nerseni jürögünden çıkarganga hareket kılуу, özü Allah Taala'nı oylanuu, ölümdü köp oylоо menen uşu hasattar gör albastık ketet degen. Ölümdü köp oyloso adam, koyçey, gör albayız, erteң ölüp kalabız bul dünyada. Kim kalbayt bul dünyada? Azır buga baylık veriliptir, al baylığı buga jakşılık alıp kelebi, jamandık alıp kelebi, anı da Kuday bilet. Bu mümkün uşu baylığı mümkün aga ölüm alıp kelettir. Kuday bilet, bir baylık adamga ölüm alıp kelip atat. Bir baylık adamga türme alıp kelip atat. Bir baylık adamga baktısızlık alıp kelip atat. Bardık ele baktılуулuk alıp kelgen jok, urmattуу bir tuğan.
Ошон үчүн бардыгыбыз ушундай ойлонуп, өзүбүздү кетиргенге аракет кылуу дейт. Бул нерсе эмне? Ла ю'мину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафси. Силердин бирөөңөр толук момун болбойсуңар. Өзүңөргө каалаган нерсени бөтөн бирөөгө кааламайынча деген пайгамбарыбыздын хадисине ылайык келип, Алла Таалага эң жаккан адам ушу болот деген. Урматтуу бир туугандар, келиңиздер, адамдардыкын кысканбайлы. Алла Таала берген нерсе, Алла Таала берген болсо туура берет. Алладан мен ката таба албайм деген нерсени жүрөгүбүзгө сактайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ушундай деген хадиси: "Dabba ilaykum da'ul umami qablakum." Силердин мурунку үммөттөргө келген бир оору силерге жөргөлөп, силердин араңарга да кирип келди дейт. Бул эмне дегенде ал-хасаду вал багдо, бирөөнү бирөө көрө албастык, анан экинчи жаман көрүү деген. Хиял халиқо дейт. Бул жок кылуучу амал деген. Бул ушу нерсе адамдарды бири-бириңерди жаман көрүү, бири-бириңерге көрө албастык кылуу, бул силерди жок кылуучу нерсе. Жок кылуучу деп халиқо деп чачты кырып салган адамды халиқо дейт. Бирок мен айтпаймын, бул чачты кырат деп айтпаймын. Бул силердин чачыңарды кырбайт, силердин диниңерди кырат деген. Жүрөгүңөрдөгү диниңерди кырат деген ушу. Көрө албастык, бирөөнү көрө албастык жүрөгүңөрдө болсо, диниңерди чачты кырккандай кыркат дейт. Валлади нафси биядихи ла тадхулул жанната хатта ту'мину. Менин нафсим анын колунда болгон Алла Таалага касам ичип туруп айтамын. Силердин бирөөңөр толук ыйман келтирмейинче жаннатка кирбейт. Вала ту'мину хатта тахаббу. Силердин бирөөңөр толук ыймандуу болбойт, бири-бириңерди сүймөйүнчө. Мусулманды сүйүп жүрөгүңөн сүймөйүнчө толук ыймандуу болбойсуңар. Силерге ушу нерсени толуктай турган нерсени кабар берейинби? Силер араңарда салам берүүнү, силер араңарда бири-бириңерге тынчтык каалоону көбөйткүрө, ошондо силердин араңарда сүйүү болот дейт. Урматтуу бир туугандар, келиңиздер, пайгамбарыбыз каякка үндөп атат, биз каяк жол менен кетип атабыз. Бул көрө албастык, адамдарды жаман көрүү, адамдарды кыскануу бул шайтандын жолу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ыймандын жолун көрсөтүп атат. Сен бирөөнү кысканба, бирөөгө хасат кыла турган болсоң, сенин диниңди чачалган сыяктуу сенин диниңди алат деп атат кыскануу. Урматтуу бир туугандар, ойлонуп көрөлү да, кыскануу деген сыпатты жүрөгүбүздөн алып таштаганга Алла Тааладан жардам сурап, өзүбүз аракет кылалы. Өзүбүз мынтип ойлонуп туруп, Кудайым, ал акылуу болгон үчүн берип атат го, мен демек акысыз экенмин деп ойлонуп көрөлчү. Кыргыз эли карышкырды жакшы билебиз. Дүйнөдөгү эң хищник, эң жырткыч айбандагы, эң айла амалдуу айбандагы бул карышкыр болот экен, билесиздер. Бирок карышкырлар кырдан кырды ашып, тоодон тоону ашып, 6 күн 7 күн ачка жүрүп, кайра 8-нчи күнү бир тоюп, да 4-5 күн ачка жүрүп, да 6-нчы күнү бир тоюп, кайра да ачка жүрүп, жашоосу ушинтип өтөт экен, көрдүңүздөр. Бул дүйнөдө күчтүүлүктөн, хитриликтен рызкы келбейт экен, жакшылык ал жол менен келбейт. Бирок колуңузга минтип туруп ушунду эзип ийсеңиз, эзилип кала турган курт-кумурскаларды, ушундай курттарды Алла Таала алманын ичине, өрүктүн ичине, ушундай жемиштердин ичине коюп койгонун көр. Бул айла амалдан, бул күчтүүлүктөн болбойт дейт. Жакшылык Алла Тааланын берген ниматы Алла Таала каалаганына берет. Ошон үчүн Алладан ката издебейли, урматтуу бир туугандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир күнү мечитте отуруп, бир киши ушу жаннаттын кишиси дегенде бир киши кирип намазын окуп кайра чыкты. 2-3 күн ушу кайталангандан кийин артынан бир сахаба үйүнө ээрчип барып, менден ашык эмнеси бар экен, ибадаты десе ибадат көрбөйт. Анан аягында, досум, пайгамбар сени ушинтти эмне дегенде, ал киши айткан экен, мен эчтеке башка ибадатым жок, бирок адамдарга эч качан кыянат кылбайм деген экен. Бир адамга, бир душманым болсо да кыянаттык кылбаймын. Бир адамдын мага бир жаман кыла турган болсо, ызаны жүрөгүмө сактабаймын деген. Тиги сахаба ошол учурда, демек ушунусу артык болгон үчүн пайгамбарыбыз жаннаттын адамы дептир. Жаннаттын адамы болгубуз келеби бир туугандар? Какшап барып отко киргибиз келбейби? Ушу колдорубуз отун болсун дебейбизби? Эгер ыйманыбыз болгон болсо оңололу. Келиңиздер хасатты таштайлы. Кой Алла Тааланын бергенине шүгүр дейли.
tokoylordu еңсебейли, колубузда Алла Таала берген чырпыкка да шүгүр кылып жашайлы. Урматтуу бир туугандар, эми бардыгыбыздын адам болгондайын жүрөгүбүздө кээде кысканыч болуп кетет экен. Бирок кысканычтарды айыктыра турган нерселерди аалымдар ушу төмөнкүчө баяндаптыр. Биринчи, дайыма ат-таавуз биллахи мин шаррихи. Кысканган адамдын, кыскана турган бир сага кысканган адамдын жамандыгынан кантип сактанасың десе, анын жамандыгынан дайыма Алла Тааладан жардам сура дейт. Мени кысканып атат деп. Кээ бир адамдарды падышаларды миллиондогон адамдар кысканат. Өзүңдүн деңгээлиңе жараша кысканат. Кедейдин душманы кедей дейт, байдын душманы да бай болот. Кыйындын душманы кыйындар болот, слабыйдыкы слабый болот. Урматтуу бир туугандар, көчө бир карапайым иш кыла турган болсоң, сугатчы болсоң, сенин кыскана турган адам сугатчы кысканат, молдону молдо кысканат, министрден министр кысканат, ар кимдин деңгээлине жараша. Бирок кысканып атат деп корко беришпи? Кысканыч жамандыгынан сактануу жолдору ушундай экен. Эмне дайыма Алла Тааладан жамандыгынан сакта деп Алла Тааладан жардам сурап жүр дейт. Экинчи, таквалло. Эмне Алла Таалага таква болгонуң, дайыма намаздарыңа бекем болгонуң, орозолорду туткунуң, зикир кылгынуң, Куран окугунуң, иншаалла ушуларды кыла турган болсоң, анын сага келаткан жамандыктарын Куран ушинтип отунду от жеп салгандай жеп салат дейт. Куран ушундай защита болуп берет. Дуалар ушундай защита болот экен. Карасаңыздар, андайын Алла Тааланын тыйган нерселеринен тыйылып, буйруган нерселерине аябай жабышып, ошону кылгынын иншаалла сага кысканган адамдын кысканычы таасир бербейт. Ва ин тасбиру ва таттaqu ла ядуррукум кайдухум шай'a. Егер силер сабыл келтирсеңер, силер таква болсоңор, алардын айла амалдары силерге зыян бербейт деген Куран-ы Каримде. Үчүнчү нерсе ас-сабру ала адуви. Анын душмандыгына сабырдуулук кылуу. Ага мага кысканып атат деп ага жамандык кыла бербе дейт. Унутуп кой дейт. Билмексең киши болуп, жакшынакай мамиле кылып, сабыр кылып жүрө бер, бир күнү кылган амалынан өзү уялып калсын деген. Төртүнчү нерсе ат-таваккул алаллах. Дайыма Аллага таваккул кылыңыз. Алла Таала сен сактайсың. Кайсы бир кысканган адамдын кысканычынан коркоюн деп. Жанымда жүргөн аялым кысканып атабы? Кудай сактасын, досторум кысканып атабы? Ким кысканып атканын билбейм. Кудайым, сага таваккул кылдым, сага ибадатымды кылдым. Кудайым, сен мени сактайсың деп Алла Таалага таваккул кыл дейт. Алла Таалага дайыма жүздөнүп жүргүнүң, Алла Тааладан жардам сурап жүргүнүң дейт. Анан экинчи нерсе, сен тообаларыңан дайыма күнөөлөрүңө тооба кылгын. Анан дагы бир нерсеси, сен адамдарга дайыма садака бергин. Анткени садака жаман көстөрдөн, жаман тагдырлардан, сага келаткан жамандыктардан тозуучу нерсе садака деген. Сегизинчиси, Алла Тааланын жалгыз бир экенин дайыма эстеп жүргүн. Алла Тааладан башка күч жок. Жалгыз күчкө Алла Таала Алла Тааланын кудурети бардыгынан өйдө турат. Бардык себептерди да Алла Таала жаратат. Аларга тагдырды да Алла Таала берет деп, Алла Таалага таухидке, Алла Тааланын жалгыз бир кудуретине таянгын дейт. Андан кийинки урматтуу бир туугандар, бардык нерсени Алла Таалага таштап, дайыма дуа менен, таквалык менен болгонуң, ошол учурларда сага көрө албастык кылган, сага бир жамандык кылып аткандардын жамандыгынан алыс болосуң деп аалымдар ушундай бизге осуяттарын таштайт экен. Урматтуу бир туугандар, эч кимибиздин жүрөгүбүзгө көрө албастык отун Алла Таала салып койбосун. Аалымдар ушундай дейт: бардык отту өчүрсө болот. Бул зданияны пожарныйлар келип өчүрөт. Бардык отту өчүрсө болот. Көрдүңүздөр, токойлор өрттөнүп кеткенде өчүрүп атат го. Бирок жүрөгүңө дайыма көрө албастык деген оору менен ооруп кала турган болсоң, муну өчүргөнгө болбойт дейт. Көрдүңүздөр. Кудай сактасын, рак жанагындай кээ бир ооруларды дүнүйөлүк медицина айыктыра албай атат. Ошондой айыкпаган оору бул көрө албастык оорусу. Мунун отун жүрөгүңө дайыма тамызып алган болсоң, ушу менен ооруп жүрүп өлөсүң, аны эч ким өчүрө албайт дейт. Кээ бир инсандар ушу баскан турганды кыскана бере турган инсандар бар. Кудай сактасын андай абалдардан. Адам кетип атса деле, бир аял кетип басып кетип атса деле, мен ушундай баспайм. Бирөө отуруп алса, мен эмне үчүн отурбайм? Тиги кийинип алса, аны эмне үчүн кийинип алган деген
оору менен ооругандар бар. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн ушундай нерселерден өзүбүздү сактайлы, дайыма көзүбүздү жумук кылалы. Көрүнгөндүн үйүн карап, көрүнгөндүн машинесин карап, көрүнгөн акылыбызды дүйнө менен булгабайлы. Алла Тааладан дайыма жардам сурайлы. Кудайым бардыгыбызга ийгилик берсин, эл жерибизге тынччылык, аманчылык берсин, жүзүбүзгө күлкү берсин, эки дүйнөнүн бактысын берсин, дүйнөдө жаман тагдырларды көрсөтпөсүн. Алла Таала тозоктон сактасын.